Жоготот. Анастан, Аллах ыраазы болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кунту амши маа Расулилlah саллаллаху алейхи вассалам ва алейхи бурдату Нажрани». Пайгамбар менен баратсам, Нажрандан келген пайгамбардын бир кийими бар деди, чепкени. Пайгамбардын чепкени бүгүн сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн, союздун убагында кызмат кылгандар бир шинелдин материалындай өтө калың материал. Пайгамбар ошондой чепкен менен бара жатыптыр. Фадрака араби, бир араби, чөлдөн келген мусулман келди да, мусулман маданиятты билбейт, культураны билбейт, пайгамбардын жакасынан кармады дейт. Кармап: «Эй, Мухаммад, казынадагыларга, башкаларга буйрук бер, бул жердеги мусулмандардын байтилмал бюджетиндеги садакадан, зекеттен келген мал сенин ата энеңдин малы эмес, бизге да бир аз берсин», — деди дейт. Жөн эле Расулалла мага бир жардам бер деп десе берет. Бул келип пайгамбардын жакасын коюп жиберген кезде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам денесине жанагы эменин, материалдын изи өтүп кетти дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам колдон келген жардамын берди да: «Я ахал араб, араб бир тууганым, ыраазысыңбы?» — десе, «Берген нерсеңди кара, дагы мага ыраазылык сурайсың», — дейт. «Нормально бербейсиңби?» — дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кайра келип, үйүндө бар нерсесин бергенден кийин, арабинин түшүнүгү, жайында отура калат дагы, мен ыраазы болдум деп: «Аллахумма архамни Мухаммадан вархамни ва Мухаммадан ва ла тархам гайран». Эй, Аллахым, мени жана Мухаммадты өз мээримиңе алгын да, мени менен Мухаммадтан башка эч кимге мээримдүүлүк кылбагын деп дуа кылат. Пайгамбарыбыз айтат: «Я халат, эй, араб бир тууганым, асман жерден келген болгон, асман жерден кененирээк Алланын рахматын тар кылбагын», — дейт. «Жакшылык тилесең, баары калайык калкка баарына тилегин», — дейт. Кийин айтат: «Ушул ыраазы болгон сөзүңдү, — дейт, — барып сахабалардын алдында айтып коесуңбу?» Себеби сахабалар жүрөгүндө бир жек көрүү болуп калды. Кийин мына пайгамбарга беадапсыздык кылган, пайгамбардын мойнуну бууган бир жерде көрсө, сазайын берет эле да. Ошолордун жанына барып айтып кой деди. Келип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардын алдына келип: «Сен ыраазысыңбы?» — десе, «Ыраазымын, үй бүлөмдүн атынан, биздин уруудун атынан сага рахмат, бизди ыраазы кылдың», — деп берген дүнүйөнү алып кетет. Пайгамбар сахабаларга айтат: «Көрдүңөрбү, — дейт, — бул, — дейт, — бир адам төбөсүн качырып берип кармаймын десе, башкалар жардам берем деп чуркаса, ал төө андан качат», — дейт. Бирок төөнүн ээси төөнүн тилин жакшы билет, арзыбаган жерден бир жемди алып туруп, чакырган келсе, кармап алат дейт. Бул келген адам, дейт, арзыбаган тыйын тыпыр сурады, дейт, мен берип, иманда сактап калдым дейт. Бирок силерге жөн койсом, бирөөнүн кол көтөрүп, капа кылып, бул имандан качырып берет элек дейт. Тилдин жарасы айыкпайт дейт, найзанын жарасы айыгат экен. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, жүрөктүн тазалыгы. Бүгүн биздин коомубуз.